Ассаламу алейкум, қадірлі қырғыз елім, урматтуу биздин каналдын көрөрмандары, барыңыздарга салам. Азыркы учурда биз Чолпон Ата шаарында ипподромдо кубанычтуу көз илмемдердин үстүндө турабыз. Айкөл FC Fighting Championship турниринде ушул кеченин негизги беттеши болгон Каныбек Жаныбек уулу орусиялык мушкер менен беттеш өткөрүп, кереметтүү бир нокаутту эң кыска аралыкта көргөздү. Калы? Салам алейкум, дагы бир жеңиш кут болсун. Мына бул жерде тургандын бардыгы ушул биздин 7 област биримдиги командасы. Калы беттеш кандай болду? Каршылашканда экен. Жакшы бар, комуш рахмат силерге да чоң рахмат. Кыргыз эли биз биримдик сардай мына 7 област деген биримдик, мында чачырабай биримдик болуп постоянно. Беттешим аябай жакшы болду, өзүм ойлоп чыктым эле ушундай кылам депчи. Залда да көп отработка кылып, Рамазан брат апа коюп берип, ушуну тебишиң керек. Сен бир жолу жакшы экен, ушундай кылсаң нокаут болот депчи. Баары жакшы азыр ойдогой болду, Кудайга шүгүр. Канча секундда болду бул жеңиш? Канча секундда болду? Бир кыска аралык болду. 20 секунд. Минутта 44 секунддун ичинде болду. Вот, өзүңүздөр көргөндөй эле каршылашы дагы бир кыйла күчтүү экен. Бирок даярдык андан дагы мыкты болуп кал. Канчанчы жеңишиң болду? 8-чи жеңишим. 8-чи жеңишиң, э? Профессионалдык деңгээлде 8-чи беттешти көргөздү. Бирок биз күткөн эмеспиз. Калы нокаутка түшөт, же болбосо бир раунддун аягына чейин беттеш өткөрөт дегенбиз. Калы жеңишиңди кимге арнайсың? Мен жеңишимди ата энеме арнайм, кыргыз элиме арнайм. Только берип, иншалла. Достор, сиздер менен биз 7 област биримдиги ушул команда болдук. Ушул эртеден 3 күндөн бери биз менен чогуу жүрүп, күйүп-бышып, ар кимиси колунан келген ишин кылып, кыргыз ММАсына, өз кыргыз спортуна өз салымын кошуп жаткан биздин тренерлер, мушкерлер, агаларыбызга бардыгына рахмат айтабыз. Себеп дегенде күч биримдикте жана ынтымакта. Ушул агаларыбыздын дем күчү менен ушинтип жеңишке